Коомдук транспорттун иши жанданганы алар үчүн бир катар санитардык эрежелер иштелип чыккан. Бирок ал эрежелер айрым айдоочулар жана жүргүнчүлөр тарабынан сакталбай жаткандыгын байкоого болот. Ар бир унаанын эшигинде бет капсыз кирүүгө болбойт деген жазууга карабастан, кээ бир жүргүнчүлөр ага кош көңүл мамиле жасагандай. Түшүп атканда маска кийгиле деп айтып атабыз. Кээ бири түшүнбөй болбой кирип кетип атат. Эми айла жок да, эми мушташабызбы? Ошол антисептик бар, хлор чачып атабыз ар бир эмеге, курку бар. Конечныйдан. Көнчөсүзбү түшүнгөн жок бирок. Биз үйгө тыгылып, мисалы үчүн паместан менен салып атабыз да мисалы үчүн. Анан үйгө тура беребизби, бир саат болду деп мисалы үчүн кээлер ушинтип атат да, көбүлө угуп атабыз да ушинтип. Көрүп атасызбы, бул сиздин коопсуздугуңуз. Элдин коопсуздугу. Бишкек шаарынын 4 районунда мобилдик топтор эл ташыган унааларга көзөмөл жүргүзүүдө. Эреже бузган айдоочуларга санитардык дарыгер тарабынан протокол түзүлүп, 1000 сом өлчөмүндө айыппул салынды. Мобилдик топ айдоочуларга жана жүргүнчүлөргө түшүндүрүү иштерин дагы жүргүзүүдө. Бузуулар катталып калып атат. Ошонун негизинде протокол түзүп атабыз. Бүгүн рейдтин жүрүшүндө ушу айдоочулардын антисептиктери жок болуп калып атат, маска кийбей жүрүп атышат. Ошо маска кийбегендин негизинде жана антисептиктери жоктугунун негизинде 3 протокол түзүлдү. Республикалык штаб коомдук транспортто инфекцияны жуктуруп алуу ыктымалдуулугу жогору экендигин эскерткен. Андыктан унаага түшөөрдө ар бир жүргүнчүдө антисептикалык каражаттар, бет кап, колгап болуусу зарыл. Бул коопсуздук чаралары адамдын өзү жана айланасындагылар үчүн маанилүү. Эми сактыкка кордук жок дегеним эле кыргыздарда айтат, сактанып момундай бардык эрежелер менен мээлей кийип, момундай маскаларды тагынып, дистанцияны сактап, өзүңдүн ден соолугуңду, үй бүлөңдү, элди баарын ойлоп мындай баары бир жеңебиз буну. Как вы думаете, это правильно, что обязательное ношение? Конечно, правильно. Ар бир унаа каттамга чыгаар алдында дезинфекцияланып, айдоочуларга болсо түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт. Ошондой эле аялдамаларда Бишкек жүргүнчүлөр автотранспорту ишканасынын кызматкерлери иш алып барууда. Эртең менен ар бир автобустар чыгып атканда дезинфекция иштерин кылабыз. Түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатабыз. Ушу водителдер менен инструктаж өтүп, маскаларын тагынсын деп. Жарандарыбыз масканы тагынса жакшы болот деле эметип, оорудан ушу бат аралат эле. Борбор калаадагы мобилдик топтор коронавирус инфекциясына байланыштуу кырдаал жакшырмайынча ишин уланта берет. Айта кетсек, Бишкек COVID-19 тастыкталган учурлары көп шаар бойдон калууда. Ошол себептен кайдыгер мамиле кылбай, ар бир адам санитардык эрежелерди сактаса, вирусту алдын алган болобуз дешет адистер. Автандил Бактыбеков, Жаркынбек Казыбеков, СТВ.